بسم الله الرحمن الرحيم. الدرس الثالث عشر. 13-сабак. جد чоң ата، أجداد чоң аталар، جدة чоң эне، جدات чоң энелер، ساعات сааттар، أوراق барактар، مدارس медреселер، فصول класстар، شبابيك терезелер، إخوة ага-инилер، أخوات эже-сиңдилер، أبناء уулдар، بنات кыздар، أولاد балдар، آباء аталар، أمهات энелер، هؤلاء тигилер، هم алар، كم силер، نا биз، بلدة шаар، أيها эй. هذا جدي бул чоң атам. ذلك جدك тиги чоң атаң. بالأقلام يكتبون على الأوراق. Калемдер менен жазып жатышат барактарга. هؤلاء التلامذة يحفظون دروسهم. Тигилер окуучулар жаттап жатышат сабактарын. بالطباشير يكتبون على الألواح. Бор менен, борлор менен жазып жатышат доскаларга. هذا ابني бул уулум. هؤلاء أبناؤك тигилер уулдарың. أين بنتي فاطمة؟ Кайда кызым Фатима? هنا في الجنينة бул жерде, бакчада. أنا أحب جدتي كثيرا. Мен жакшы көрөм чоң энемди көп. افتحوا الشبابيك أيها الأولاد. Ачкыла терезелерди, эй, балдар. الأولاد يطيعون آباءهم. Балдар баш ийишет аталарына. الآباء يحبون أبناءهم كثيرا. Аталар жакшы көрүшөт уулдарын көп. هم يلعبون في الدار. Алар ойноп жатышат коргондо. نحن نحب إخوتنا كثيرا. Биз жакшы көрөбүз инилерибизди көп. اقرءوا دروسكم أيها التلامذة. Окугула сабагыңарды, эй, окуучулар. في بلدة بخارى يوجد مدارس كثيرة. Бухара шаарында табылат медреселер көп. هؤلاء بناتي тигилер кыздарым. هؤلاء أخواتك тигилер инилериң. أطيعوا أمهاتكم أيها الأولاد. Баш ийгиле энеңерге, эй, балдар. هؤلاء الأولاد يلعبون بالكرة. Тиги балдар ойноп жатышат топ менен. لم تلعبون؟ Эмне үчүн ойноп жатасыңар? اقرءوا دروسكم. Окугула сабагыңарды. فهمت درسي. Түшүндүм сабагымды. احفظ درسك. Жатта сабагыңды. أين الساعة؟ Кайда саат? التلامذة يخرجون من الفصل. Окуучулар чыгып жатышат класстан. إخوتي يذهبون إلى الغابة. Инилерим ойноп жатышат токойдо.